Саламатсыңар бул балдар. Бүгүнкү биздин кыргыз тили сабагыбызга кош келипсиңер. Бүгүн биздин лексикалык темабыз бул кыргыздын улуттук баш кийими ак калпак жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Алгач мен ак калпак тексти менен тааныштыруунун алдында бүгүнкү сабактын негизги максатын айта кетейин. Биринчи, кыргыз калпагынын башка улуттук баш кийимдерден өзгөчөлүгүн таануу. Экинчи, калпактын кыргыз калкы үчүн канчалык улуу касиеттүүлүгүнүн себебин билүү. Кыргыздар жаш өзгөчөлүгүнө жараша калпакты кантип тандап кийишкендиги тууралуу маалымат алуу. Калпакты сактоодо ар кандай улуттук ырым-жырымдар тууралуу дагы маалымат беремин. Ошондой эле калпакты кошумча калпак тууралуу маалымат алгыңар келсе, анда Кыргыз Совет энциклопедиясынын 3-чү, 5-чү, 6-чу томдорунан алсаңар болот. Жана Дыйканова, Сулайманова, Төлөкованын Кыргыз тилин үйрөнөбүз деген китебинде дагы кыргыздын калпагы тууралуу эң жакшы маалымат берилген. Деги эле кыргыз калпагы жөнүндө маалыматты дагы тереңирээк тарыхын, сүрөтү менен кошо алгыңар келсе, анда интернет булактарынан дагы ак калпак деп издесеңер көптөгөн жакшы маалыматтар таба аласыңар. Андан сырткары айрым кыргызча сөздөрдү билбей, түшүнбөй атсаңар, сөзсүз түрдө кыргызча, орусча, кыргызча, англисче сөздүктөрдү пайдалансаңар болот. Анда мен өзөктүү негизги темага токтоломун. Калпак кыргыздын улуттук көркөм дөөлөттөрүнүн көрөнгөсү. Аталар аспиеттеп кийген калпак, аталар асыл колу кийген калпак. Дүйнөдө мындай көркөм баш кийим жок, далайлар ага башын ийген калпак. Калпак кыргыздын улуттук эркек баш кийими болуп эсептелинет. Көбүнчө ак кийизден жасалгандыктан аны ак калпак деп аташат. Балдар, бул жерде калпактын сүрөтү турат. Демек, могу ак кичинекей могу жерде мындай бир чачы чыгат сыяктуу нерселер чыгып турат, түк сыяктуу. Булар ошол жүндөн жасалгандыгынын негизги белгиси болуп эсептелинет. Анан дагы балдар, бул жерде мен кара менен басылган сөздөрдү карап турасыңар. Мен буга токтолбой эле коёюн, себеп дегенде айтып аткан оюңуз бөлүнүп кетпесин. Силер айрым сөздөрдү билбесиңер, мына ушул жердеги сөздүктөн карап улам андан ары мени менен коштоп отурасыңар. Калпакты алгач ак уяң жүндөн жасашкан. Бышык басылган кийизден төбөсү бийик, этеги тегерек бычылып, оймо чийме түшүрүлбөй, астарсыз бир гана тегиш менен бириктирилип тигилген. Бара-бара бычымы менен формасы өркүндөтүлүп, көркөмдөнө баштаган. Балдар, мынакей башында эң алгач кыргыздар калпакты момундай апапакка эч кандай эч бир оюусуу жок эле калпакты тигип кийип келишкен экен. Андан кийин гана жылдар өтүп, замандар өзгөргөндө жаңы форма, жаңы түстө оюм чиймелер, саймалар сайынып көркөмдөлүп баштаптыр. Калпак бул кыргыздардын кийим кечектеринин ичинен эң ыйык кийими деп эсептелет. Анткени кыргыздар баш кийимди абдан улуу деп эсептешкен, эч качан калпакты деги эле баш кийимди жерге койгон эмес. Калпак ата бабадан кастарланып келе жаткан асыл мүлк. Кыргыз эли эл болуп түзүлгөндөн бери жашоонун, улуулуктун, тазалыктын улуу күндүн символу, ыйык белгиси катары кастарланып, көрк катары маанилүү салтанаттарга кийилип жүргөндүгү жалпы дүйнө элине белгилүү. Кыргыз өмүрү бир канча кылымга созулса, кыргыз калпагынын өмүрү да дал ошондой узак, уламалуу санжыра дейт балдар. Демек, мен ушул жердеги тексттеги үзүндүсүнө токтоло кетейин. Биз кайсыл жерге, кайсы чет өлкөгө барбайлык, башыбызда ак калпагыбыз турса, аны кыргыз деп таанышат. Бул кыргыздын калпагы биздин улуттук улуу символубуз болуп эсептелинет да. Кыргыздын тарыхы, жаралуу тарыхы биздин заманга чейинки кыргыздын Кытай булактарында Цыматяндын тарых булактарында биздин заманга чейинки 201 жылдан баштап белгилүү деп эсептелинсе, демек мына ошол жылдан бери кыргыздардын калпагы да башынан түшпөй келе жатат экен. Калпактын формасы да ар уруунуку ар башкача жасалган.
анын дээсине уям ак жүндү жууп, тазалап, тытып, андан соң гана пайдаланган. Дээс даяр болгондо көркөмдөлүп, бычылып, кийин кыркылып алынат. Бычымдарды бири-бирине беттеп тиккен, оюлуп алынган кийиздин кырларын ак, кара, көк, жашыл тукабадан, чийбаркыттан, сатинден, макмалдан, баркыттан, кычымдан кыюу коюп тигип чыккан. Мынакей балдар, бул жерде ар түрдүү калпак түрлөрү турат. Мынакей кызыл түстөгү кыюу менен, кара түстөгү, көк түстөгү кыюулар менен тигишкен. Бул жерде азыр айтып атат, тукаба, чийбаркыт, сатин, макмал, баркыт деген сыяктуулар, булар баркыт деген материалды баарыбыз жакшы билебиз, мына ошонун түрлөрүнө кирет булар. Кийинкибиз калпактын төбөсүндөгү кайчы сызык кошу формасында, мынакей мен көргөзүп атам, мынакей бул жерде кайчы сызык турат, мына плюс сыяктуу. Бул күндүн аян белгиси дейт. Күн жашоо мына ушул жерден башталат деген мааниде дейт. Өмүрдүн, тиричиликтин жашоо символу ушул жерден башталат дейт. Ушинтип сен жашоого бул дүйнөгө келдиң, андан ары мынтип жашооң талаа-талаа болуп, ушинтип тагдырлар уланып кетет деген мааниде түшүндүрөт экен да. Ал эми төбөсүндөгү чачысы дейт, мынакей могу жерде моундай чачысы бар. Бул тукумдун тамыры тереңге жайылгандыгынын аян белгиси дейт. Башында мындай уруу аз болсо, андан барып кыргыз уруусу көбөйүп отуруп, мондай чачык сыяктуу майда-майда болуп абдан көбөйгөндүктү билдирет дейт да. Калпактын кырына коюлган түстүү кыюулар адамдын жаш өзгөчөлүгүнө жараша болгон. Балдардын калпагынын кыюусу кызыл, жашыл кездемеден, жигиттердин калпагынын кыюусу көк кездемеден тигилген дейт. Мына карагыла, кызыл кездемеден мынакей жаш балдардыкы, жигиттердики момундай көк кездемеден кыюулар тигилиптир. Азаматтардын, орто жашка чейинкилердин калпагынын кыюусу күрөң кара кездемеден тигилген дейт. Мынакей могу жерде көрүнүп турат, кара же болбосо момундай күрөң түстөгү. Улгайып калган кариялардын, аксакалдардын калпагынын кыюусу ак же ала кездемеден тигилген дейт. Мынакей могу жерде турат, мынакей апапакай эле ак калпактарды кийишет экен карып калган аксакалдарыбыз. Кийинчерээк калпактын түрдүү формасы бычылып, бооруна оймо түр салынып, өзгөчө кооздоп тигиле баштады. Мына көрүп атасыңар, ар кандай түстөгү кыргыздын улуттук орнаменттерин салып тигип атышат азыркы мезгилде заманбап кылып. Азыркы күндө калпактын синтепондон да жасашат экен. Бул материалдан жасалган калпактын баасы кийиздикине караганда бир топ арзан, анткени бул синтетикалык кездемеден жасалгандыктан. Ал эми биздин өзүбүздүн кийизден жасалган ак калпактар сапаты жана пайдалуулугу жагынан табигый жүндөн жасалгандыгына байланыштуу, ал бир топко кымбат жана абдан ден соолукка пайдалуу деп бааланып келет экен. Эми балдар, калпак тууралуу кыргыздын ырым-жырымдары тууралуу айтсак болот. Мен жана силерге айттым, кыргыздар калпакты баш кийимди абдан ыйык катарында белгилегендиктен аны өздөрүнүн баягы байлыгы катарында, улуттук бир улуулук катарында белгилеп келгендигине байланыштуу, аларды тыйып, калпакты мындай бир жер сууга таштабай, ыйык буюм катарында тарбиялап кийинки муундарга өткөрүп бериш үчүн төмөнкүдөй тыюуларды, ырым-жырымдарды пайдаланышкан. Калпакчанды өлтүрүүгө болбойт деген тыюу бар экен. Бул деген ак калпак кийген адам эч качан адамга жамандык кылган эмес. Анткени мен жогоруда айттым, ак калпак кийгенде бул майрамдагыдай кубанычтуу жакшы күндөрдө дагы кийилет депчи. Демек илгери душмандар ак калпак кийип келаткан адамды көрсө, демек бул бизге жакшылык алып келатат, бул эч кандай душманыбыз эмес деп ага кастык кылган эмес экен. Калпакты жерге койбойт дейт. Эч качан кыргыздар калпакты өзүнүн тизесине дагы, же болбосо мындай бир жерге дагы койгон эмес. Аны өзүнүн боюнан жогору турган жерге илип коюшкан. Калпагыңды жоготсоң башыңды жоготосуң деген сөз бар. Бул демек өзүңдүн баягы баш кийимиң өзүңө ыйык болуш керек. Аны эч качан мындай бир коркулбагынын. Эгерде калпагың өзүңө батпай калса, кичирээк келип калса, анда сөзсүз түрдө өзүңдүн үй бүлө мүчөлөрүңө бер, аны башка бирөөгө бербе дейт да. Анткени ал сенин ким экениңди ошол калпагың аркылуу тааныйт деген мааниде экен да. Калпагыңды сатсаң акылыңды дагы кошо сатасың дейт. Демек кыргыздар, калпакчан жүрсөң оорубайсың деп айтып келишет.
себеби калпак кышкысын жылытат да, жайкысын адамды сергитет. Жай мезгилинде күн ысык болуп турганда, күндүн аптабын башына өткөрбөй, ысык өткөрбөй күндөн сактаган болсо, кышкысын сууктан сактайт экен. Ошон үчүн башыңарда ак калпагыңарды түшүрбөй кийип жүргүлө деп тарбиялап келишкен да. Түнкүсүн калпагың ар дайым бут жагында эмес, баш жагында турсун деп айтышат. Себеби бул мен жана жогоруда да айттым, бут жака коюлбай улуу экендигин белгилеп туруучу негизги тарбия болуп эсептелинет экен. Мурастан аталардын бекем сактап, тийишсин урпактары атын актап. Балдарды сактай көр деп ак тилектен энелер жасап берген быйык калпак. Демек, бул калпак жөндөн жөн эле жасалбаган, бул ак ниет менен, таза тилек менен баягы ыйык ушундай бир башыбыздан түшпөгөн бир мурас катарында жасалып, ушул күнгө чейин сакталып, моундан мүнгө өткөрүлүп келаткан биздин баш кийимибиз болуп эсептелинет экен. Бул баш кийим, балдар, биздин ЮНЕСКО дагы ушул кыргыз элинин улуттук кийими катарында дагы катталган. Демек, калпак бул кыргыздын символдук баш кийими катарында биз сыймыктануу менен айтып жүрөбүз да. Анда, балдар, биз ушул калпак тууралуу жалпы маалыматты алдык. Анда алган маалыматтарга боюнча мен азыр кыскача силерге суроо жооп уюштургум келип турат. Кичинекей силерге мен тесттик тапшырмаларды ушу текст боюнча түзгөнмүн. Анда биринчи суроого кезек берейин. Калпак эмнеден жасалган? Эстеген болсоңор, анда калпак бул кийизден жасалган. Азырдагы кийизден жасалып келет. Кийинки сурообуз сүйлөмгө тиешелүү сөздөрдү коюңуз дейт. Калпагыңды сатсаң, анан эмнеңди сатасың? Атыңды сатасың, уруңду сатасың, акылыңды сатасың, мээнетиңди сатасың. Эгер калпагыңды сатсаң, анда мен жана акыркы сүйлөмдөрдү айттым, эмнебизди биз сатабыз деп түшүндүрүшкөн, ошого тыюу салып келишкен. Эстеген болсоңор, мен туура жоопту ачамын. Калпагыңды сатсаң, анда акылыңды саткан менен барабар деген маани экен. Туура жоопту таптыңар деп мен эсептейм. Үчүнчү суроо: сүйлөмгө тиешелүү сөздөрдү коюңуз. Бышык басылган кийизден төбөсү бийик, этеги тегерек бычылып, оймо чийме түшүрүлбөй, астарсыз, бир гана тегиш менен бириктирилип тигилген. Сүйлөмдүн маанисине жакшылап көңүл бөлүп турасыңар. Биринчиси туура келет бекен, же бысыбы, же бысыбы, же кысыбы. Б вариантын окуйм. Бышык басылган кийизден башы бийик, этеги тегерек бычылып, оймо чийме салынбай, астарсыз бир гана тегиш менен чогултулуп тигилген. Үчүнчү вариантты окуйм. Бышык басылган кийизден чокусу бийик, этеги тегерек бычылып, оймо чийме салынбай, кошулуп, астарсыз бир гана тегиш менен кошулуп тигилген. Г варианты. Бышык басылган кийизден үстү бийик, этеги тегерек бычылып, оймо чийме тигилбей, астарсыз бир гана тегиш менен саймаланып тигилген. Кайсыл варианттагы сөз дөр туура келип атат ушул сүйлөмгө? Силер байкаган болсоңор, бул баягы кыргыздардын эң алгачкы калпагынын ак болушу жөнүндө айтылып атат, эч кандай саймасы жок деп айтпадык белек. Ошол жөнүндө айтылып атат. Эстеген болсоңор, анда мен туура жообун ачам. Демек, туура жообу А экен. Бышык басылган кийизден төбөсү бийик, этеги тегерек бычылып, оймо чийме түшүрүлбөй, астарсыз бир гана тегиш менен бириктирилип тигилиптир. Төртүнчү суроо: уяң деген сөздүн мааниси. Уяң деген сөздүн мааниси кандай? Тапкан болсоңор, уяң деген сөздүн мааниси жумшак. Жана уяң жүндөн жасаган деп атпайбы? Абдан жумшак, башка баягында өтпөгөн жүндөрдөн жасалды дейт да. Калпакты кыргыздар жашына карабай кие беришеби? Ойлонуп көрөбүз, калпакты кыргыздар кайсы жаштан баштап кийет? Же бардык эле жаш курактарына кийеби? Деп сурап атат да. Анда туура жоопту тапкан болсоңор, мен ачып берейин. Калпакты кыргыздардын баары кийишет, бирок
жашына карап түстөргө ажыратып кийишкен. Мен жана айттым го, жаш балдар кызыл кыюулуу, ал эми жигиттер булар кара же көк кыюулуу, орто жаштагылар дагы кара күрөң кыюулуу, ал эми аксакалдарыбыз ак кыюулуу калпактарды кийип келишкен. Ошого карап биз алардын жашы канчада экендигин багын аныктайт экенбиз. Эми балдар, силер бүгүнкү текст менен таанышып, суроолорго дагы активдүү жооп бердиңер деп мен эсептеймин. Анда үйгө кошумча тапшырма катарында төмөнкү элерди ала алсаңар болот. Текстти ооз эки айтууга машыгабыз жана жаңы сөздөрдү чаттап келебиз. Анда эмесе балдар, бүгүнкү биздин кыргыз тили сабагы ушуну менен жыйынтыкталат. Биз сабагыбызды жыйынтыктап жатып, ушул кыргыз элинин ак калпагы, ал баштаган ажобуздун дагы башындагы калпагы эч качан түшпөй, дайыма ушундай бийиктикте жүрүшсүн деген кабыл тилек менен сабагымды жыйынтыктаймын. Бүгүнкү сабакка көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат. Биздин ушул мамлекетибиздин символу болгон ак калпагы менен дагы силер тааныштыңар. Кудай буйруса, силер дагы жакшы кыргыздан досторду таап, ошолордон ак калпак белек алып кетесиңер деп мен ишенчтемин. Анда эмесе, көрүшкөнчө саламатта болуңуз.